Данил, Данил. Ладно, можно. Данил тоже кино. Маза тоже. Маза, брата, места. Thank you.
Тэд жоқтан бир жигит топ тебип атат, азыр тепсинчи. О. Штанга атыйт, а? Ошондо ушул жерде келечекте балдарыңыздарды тапшырсаңыздар болот ушул жерге. Футбол клуб алганын ушул жерде кичинеден тарбиялап өстүрчү стадион ушул жерде. Жигиттер, варта гана тепип келечи, мен тартайын. Варта гана тепип келечи. Мен тартып койгам. Сонун деп жеткен ал. Бир аз бийигирээк тебишиң керек экен да, ошондо сонун кетет экен. Кыргыздар бул жерде жигиттер тебип атат. Футбол клуб алган. Видео жок калса, видео менен бөлүшүп, комментарий калтырып дегендей, лайктардан басып, аягына чейин көрүп туруңуздар. Биз сиздерден бир суроо бар, эгерде ушул сыяктуу футболдорду, тренировкаларды, оюндарды көргөзүп туруңуз десеңиздер, биз сиздерге кийинки эмелерде ушинтип көргөзүп беребиз. Тэп.